Садыр Жапаровдун аброю дагы жогорулаган. Бул АКШнын эл аралык республикалык институту жүргүзгөн улуттук сурамжылоодо тастыкталды. Азыр сизге ошол сурамжылоого катышкан 1492 кыргызстандыктын жообун көрсөтөйүн. Таблицанын сап башында Садыр Жапаров көрсөтүлгөн. Андан кийин тизмеде калган 19 адамдын фамилиясын көрүүгө болот. Ар бир саясатчы тууралуу кандай пикирде экенин сураганда 1,5 миңге жакын адамдын 91% президент тууралуу жакшы ойдо экенин, ага ишенерин билдиришкен. Калган 3 жана 2% билбейм, айта албайм, уккан эмесмин деген сыяктуу так эмес жоопторун узатышкан. Ал эми УКМКнын төрагасы Камчыбек Ташиевке респонденттердин 68% ишенет. Ошол эле учурда Адахан Мадымаровго болгон ишеним тескерисинче 10%дан 6%га төмөндөгөн. Дагы бир парламент депутаты Нуржигит Кадырбековго коомчулукта колдоо күчөгөн. Былтырага респонденттердин 11% ишенсе, азыр 13%ды түзөт. Ошондой эле сурамжылоодо катышкандар өлкө туура жолдо баратабы, мамлекеттин экономикалык абалы кандай өзгөрүп жатат деген суроолор берилген. АКШнын эл аралык республикалык институтунун бир ай ичинде байкаган прогнозунда кыргызстандыктар элдин жашоосу оңолуп баратканын жана мындан ары да оптимисттик көз карашта экенин байкоого болот. 83% экономикалык абалды жакшы деп баалашкан. 18 жаштан жогору болгон жарандардын басымдуу көпчүлүгү мамлекеттин жүргүзгөн саясатын жана коррупция менен болгон күрөштө колдоорун билдиришкен. Өткөн жылга салыштырмалуу сурамжылоого катышкандардын 5% өкмөт жемкорлук менен күрөшүүдө жакшы аракет кылып жатат деген пикирин билдиришкен. Бул сурамжылоону сиздерге толук жеткирип берүүгө мен Тилек Айталиев аракет кылдым. Көңүл бурганыңыздарга рахмат.